Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Summa amma ba'd. Assalamu alaikum урматтуу окуучулар. Кудайым буйруса биз Мухтасарул Кудри аттуу китептен сабагыбызды баштамакчыбыз. Эң алгач сабактын программасы боюнча кыскача айтып кетейин. Сабакты биз бул башталгычтар үчүн болгондуктан көп терең данагы далилдерге башкасына кирбейбиз. Себеби эгерде биз азыртадан баштап ал далилдерге кире турган болсок, кээ бириңиздерге түшүнүү өтө оор болот. Экинчиси, бул китепте биз 1 саат эгерде сабак өтө турган болсок, кийинки 2 саат сабак болот. 1 сааты жаңы сабак, 1 сааты силер эски сабагыңарды тапшырып беришиңер керек. Жалпы 2 саат болот. Бүгүн 1 сааттай кылабыз башталгыч катарында. Кийинки сабак 2 саат ровно 2 саат болот. 2 сааттын 1 саатына силер жаңы сабак, эски сабакты тапшырасыңар. 1 саат жаңы сабак өтөбүз. Эң алгач биз бул китепти жазуучусу менен таанышып алышыбыз керек. Ошондой эле бул китептин ошол биздин Ханафи мазхабтагы ордуру менен таанышып алышыбыз керек. Мухтасарул Кудрини жазуучусу бул Абул Хусайн бин Аби Бакр Ахмад бин Мухаммад бин Ахмад бин Джафар бин Хамадан болот. Башкача айтканда Абул Хусайн бин Аби Бакр Ахмад, ал Ахмад Мухаммаддын уулу, Мухаммад Ахмад Джафардын уулу, Ахмад Джафар Хамадан рахматулла алейхинин уулу. Элдин ортосунда Имам Кудри рахматулла алейхи Кудри деген лакабат менен не болгон? Таанымал болгон. Анан Кудур, не үчүн Кудури деп Кудур деген сөзгө таандык кылынып айтылып жатат. Кудур деген сөз бул Кидр деген сөздүн көптүк түрү болот. Мааниси казан деп коет го, бизде Кидрон деп коет. Ушул казанга таандык кылынгандыгынын өзү таандык кылынганы же аталарынын бири казан өзү же аталарынын бири казан жасагандыктан же болбосо казан сатуу менен алектенгендиктен бул Кудури деп не болуп калган? Кидр деген сөзгө таандык кылып айтып калган. Же болбосо Кудур деген сөз ошол Багдадта бир айылдын же бир махалланын аты. Ошол себептен Кудри деп аталып калган деген дагы пикирлер келет. Кыскасы, Имам Кудри рахматулла алейхи хижри жыл санагы менен 632-жылы төрөлүп, 422-жылы дүйнө салган. Биздин милади жыл менен эсептей турган болсок, 973-жылы төрөлүп, 1037-жылы дүйнө салган алымдардан. Дүйнө салган кезде Аби Халаф көчөсүндө жайгашкан, өзүнүн коросунда көмүлгөн дейт. Андан кийин аны Ал-Мансур көчөсүндө жайгашкан кабырстанга көчүрүлүп барып, Имам Абу Бакр ал-Харазминин жанында не кылган, көмүлгөн деген деп алымдар ушул тарых китептеринде айтышат. Демек, Имам Кудри рахматулла алейхи жалпы 66 жыл өмүр сүргөн болсо, бул 66 жыл өмүр сүргөнү менен бул өмүрдү өтө бизге, элибизге, динибизге, жалпы мусулмандарга өтө көптөгөн пайдасы тийип кеткен, көптөгөн китептер жазган, ал тууралуу төмөндө дагы айтабыз. Имам Кудри рахматулла алейхи илимдүү, диндар, такыба үй бүлөдө төрөлүп өскөн. Анын атасы Мухаммад бин Ахмад алым болгон, мухаддистерден болгон. Башкача айтканда хадис илиминин алымдарынан болгон. Кудри рахматулла алейхинин фикх илиминин алуу санжырасыны алымдарыбыз төмөнкүчө баяндаганда, Имам Кудри рахматулла алейхи фикх илимин Аби Абдиллах ал-Фақих Мухаммад бин Яхья ал-Джуржаниден илим алган дейт. Ал киши Ахмад ал-Джассастан илим алган дейт. Ал болсо Убайдулла бин ал-Хасан ал-Кархиден илим алган дейт. Ал Аби Саид ал-Бардаиден илим алган, ал Абу Муса ал-Радиден илим алган болсо, ал киши Имам Мухаммад рахматулла алейхиден алган, андан кийин Абу Ханифага жеткен. Ушул фикх илиминин илим алуунун санжырасы. Биз кыска-кыска айтып атам, себеби китептерде өтө узун келет. Анын баарына Кудайым буйруса келечекте дагы өзүңүздөр окуйсуздар. Ошондой эле Имам Кудринин устаздарынан бири Абул Хусайн Убайдулла бин Мухаммад бин Ахмад деген болгон. Бул алым ислам аламында Хаушаби деген ат лакабат менен элге болгон мусулмандарга таанымал болгон алымдардан. Бул киши дагы мухаддис болгон, ишеничтүү мындай такыба алымдардан болгон. Имам Кудри рахматулла алейхи бул алымдан хадис илимини үйрөнгөн экен.
Дагы бир устазы Абу Бакр бин Али бин Суайд ал-Муаддиб деген болгон. Бул киши дагы ошол имам дегени ошол кезде ошол диний илим жагынан өтө лидер болгон адамдарга имам деген лакабат берилген да. Азыр бизде бардык адамдарга эле имам деген сөз айтыла берет. Бирок ал кезде даана ошол илимди мындай бир мыкты билген ошол дасыккан аламдарга гана имам деген сөздөр колдонулуп келген. Кыскасы бул киши дагы имам мухаддис болгон. Имам Кудри рахматуллахи алейхи бул алымдан дагы хадис илимин үйрөнгөн экен. Ибн Халкан деген бар, өзүнүн Вафиятул Аян аттуу китебинде, тарых китеби алда, Ибн Халкан ушундай айтат, Вафиятул Аян деген китебинде. Мынтип айткан, өз доорунда Ирак, билесиздер, Иракта Ханафи мазхабынын жетекчилиги имам Кудриге келип токтогон дейт. То есть Ханафи мазхабынын эң улуу жетекчилеринин бири Иракта эмне болгон экен? Имам Кудри рахматуллахи ушун менен ошол лидерлик токтогон дейт. Бул киши дейт, назар баягы далил менен далилде ой жүгүртүү илиминде оюн абдан так, көркөм жана түшүндүктүү кылып баяндаган аалымдардан болгон дейт. Хадис илимин дагы үйрөнгөндө жана андан биз бардыгыбызга белгилүү болгон Хатиб ал-Багдади деген киши дагы имам Кудриден хадис риваят кылган. Кыскасы имам Кудри рахматуллахи алейхи тек гана факих эмес, бул киши мухаддис дагы болгон экен. Аламдарыбыздын китептерде келген маселелер бул тууралуу айткан сөздөрүнүн бири бул биздин Ханафи мазхабтын табакалары болот. Ошол табакалардын 4-чү табакаласында болгон. То есть тактап айтканда асхабу таржих деген болгон экен. Кандайдыр бир маселелерде мындай кайчы пикирлер жаралган болсо, мына ушул пикир туурарак деген ушундай өзүнүн оюн айта ала билген ушундай аалымдардын деңгээлинде болгон экен. Бул имам Мархинани бар го, Хидаяны жазган. Ушу менен бир табакада болгон, бир даражада болгон дейт илимдин деңгээли. Анан имам Кудри көптөгөн китептерди жазган. Ал китептердин бири мисалга Ал-Тажрид деп коет. Ал-Тажрид фи масаилил хилафи байнал ханафияти вал шафиияти деген бир китеби бар. Шархул Мухтасар Кархи деген китеби бар. Ат-Тақриб фи масаилил хилафияти байнал имам Абу Ханифата ва асхабихи деген китеби бар. Ат-Тақриб ас-Санаи фи масаилил хилафияти байнал Аби Ханифата ва асхабихи деген китеби бар. Бунда далилдери мен келтирген. Анан Жузун фил хадис деген бар. Анан Адабул Qazi ала мазхаби имам Абу Ханифата рахматуллахи алейхи деген китеби бар. Анан мына биз окуй турган Кудайым буйрса Мухтасарул Кудри деген китеби дагы бар. Имам Ахмад бин Мухаммад бин Ал-Музаффар бин Ал-Мухтар Ал-Рази, имам Маргинани, имам Хисамуддин Ал-Рази бин Ахмад, Najmuddin Az-Zahidi, Muhtar bin Mahmud жана башка аалымдар кыскасы имам Кудрини не кылган, бардыгы макташкан. Ушундай күчтүү дүйнөдөгү аалымдар имам Кудри тууралуу өздөрүнүн бул мыкты аалымдардан, ишеничтүү аалымдардан деп өздөрүнүн пикирлерин айткан. Эми мен арабча тексттерин ар бирине айтпайын. Анан Мухаммад Абдул Хай ал-Лакнави деген аалым бар, билесиздер. Бул өтө мухаддис, мыкты биздин Ханафи мазхабтын аалымдарынан. Ал киши мынтип айтат: кийинки келген аалымдар Викоя, Канз, Мухтар, Majmaul Bahrayn жана Мухтасарул Кудриге көп таянышкан дейт да. Мутаахир аалымдар ушул китептерге аябай көп карманып ошого таянган дейт. Мына бизде деле баарыңыздарга белгилүү болгондой, бизде Орто Азияда өзгөчө Мухтасарул Викояга аябай молдолор көп таянып, ошону окуп, ошону башка шакирттерден, устаздан шакиртке өтүп келген китептерден. Ушундай көп таянышкан дейт. Себеби эмне десе, алар бул китептердин авторлорунун улуулугуна жана таянылган маселелерди гана жазууну өздөрүнө милдет кылгандарын билишкен дейт да. Себеби бул китептер биз ошол Ханафи мазхабтын ток этер жеринде жазабыз деген ошо фатва берилген, чечим чыккан, акырынкы бир чечим чыккан нерсени гана жазабыз деп өздөрүнө милдет кылган аалымдардан болгондуктан ушундай аалымдар булардын китебине таянган экен. Алардын арасынан дейт Абдул Хай Лакнави айтат, алардын арасынан эң атактуулары жана таянуу жагынан күчтүүрөгү кайсыл десе, Викоя, Канз жана Мухтасарул Кудри дейт да. Качан аалымдарыбыз Мутуну Саласа деп айтса, аалымдарыбыз Мутуну Саласа деп айтса, ошол Мутуну Саласадан деп айткандан ушул үчөөсү максат кылынат. Кайсыл үчөө максат кылынат экен? Викоя, Канзул Лакоя дейбиз го. Анан Мухтасарул Кудри максат кылынат. Анан
Ханафи мазхабынын аалымдары бул китепке Ал-Китаб деген дагы энчиленген ат коюшкан. Мунун бир эле аты жок. Экинчи аты эмне экен? Мухтасар, бир аты Мухтасар Кудри болсо, экинчи аты Ал-Китаб. Китап деп дагы аталат. Ошондуктан эгер Ханафи мазхабында кайсыл жерде паланчы Ал-Китабты окуду деп айтылса, андан шексиз максат мына ушул Кудри деген китеп. Ал-Китаб деген китепти окуду десе, мааниси эмне экен? Кудрини окудум дегендей болот да. Мурун бир сабактарда отурган кезибизде устаздардан ушундай бир кызык маселе айтылып калган да. Бир киши устаздын жанына келген кезде устаз андан суроо берип сураган экен да. Сиз Фаваид Дияияны окугансызбы десе, жок окуган эмесмин дейт экен да. Анан Мулла Жамини окугансызбы десе, ооба дейт экен да. Мулла Жалал менен Фаваид Дияия экөө бир эле нерсе да. Бир китеп. Болгону Фаваид Дияия деп элдин ортосунда көп таанылган эмес, таанымал болгон эмес. Мулла Жами деп не болгон? Таанымал болгон да. Кафиянын шархы бар. Кафиянын шархы өзүнүн негизги аты Фаваид Дияия да. Ошол алым өзүнүн уулуна арнап жазган китеп. Бирок кийин элдин ортосунда немен таанымал болуп калды? Мулла Жами деп. Анан адамдар Мулла Жами окудуңбу десе, ооба деп, анан тиги киши Фаваид Дияия окудуңбу десе, жок дейт экен да, анан Мулла Жами окудуңбу десе, ооба дейт экен да. Ошол сыяктуу болбошубуз керек да. Бизде ошол Ал-Китабты окудуңбу десе, ооба мен Мухтасар Кудрини не кылганмын? Окуганмын, экөө бир нерсе. Түшүнүктүбү? Анан бул китептин берекелүүлүгү тууралуу көптөгөн пикирлер айтылган. Бул өтө берекелүү китептерден болуп эсептелет. Имам Кудри бул китепти жазып бүткөндө, эмне ушул китепти жазып бүткөндө Кабаны көздөй барат. Анан Кабага жетип, ошол таваф кылып, жанагы пардаларына кармашат го. Пардаларына кармаганга, ошол пардаларына жармашып туруп, Аллах Тааладан бул китептин берекелүү болуусун суранган экен да. Кудайым ушул мен жазган китебимди эмне кыл? Берекелүү бир табаррук китептерден кылгын деп. Ошондо Аллах Таала Имам Кудринин ушул дуасын кабыл кылып, берекелүү кылган экен да. Бул китепте жалпысынан 12500 маселе бар дешет да аалымдар. Кээ бир китептерден башкача айтып экен 12500 маселе бар дейт. Анан Тошкубразода деген аалым бар. Бул киши Мифтахус Саадат аттуу китебинде минтип айткан да. Билип койгула дейт да. Бул китепти аалымдар береке табуу үчүн, то есть табаррук үчүн окуп келген эмгектерден дейт. Алар аны кыйынчылык учурларында жана чума эпидемиясы болгон күндөрдө окуп, анын пайдасын тажрыйба аркылуу көрүшкөн дейт. Көрдүңүздөрбү? Кандайдыр адамдын башына бир кыйынчылык келе турган болсо, дал мына ушул китепти окугандыгынын себебинен тавассул кылып, табаррук кылып ушул китепти окугандык себебинен тажрыйба кылышкан экен, ошондон айыгып, ошондон кутулуп кеткенге. Ушундай берекелүү китептерден. Кашфул Дунунун жазуучусу айтат, Мисбахул Анвар фи Ад'иятил Лайли ван Нахар аттуу китептин жазуучусунан риваят кылып айтат да. Ал киши аты Абдурахман бин Али бин Ахмад бин Мухаммад болгон. Ушунан риваят кылып айтат, Ханафилер дейт, жугуштуу оорулар тараган күндөрдө бул китепти береке табуу үчүн окушкан дейт да, табаррук үчүн окушкан, тавассул кылып окушкан дейт. Ошон үчүн ким дейт, бул китепти окуса кедейликтен аман калат дейт. Кедейликтен аман калат дейт. Кала берсе минтип айтылган экен да, ким бир такыба Кудай Тааладан корккон устаздын жанына барып, мына ушул Мухтасарул Кудри китебини окуса, жана китеп бүткөн кезде устаз шакиртине береке табуу үчүн дуа кылса дейт, бул китептин ичинде канча маселе болсо, ошол маселенин санынча ага дирхам берилет дейт да. Ушунчок байлык Кудай Таалага байлык берип коет дейт. Ушундай берекелүү китептерден. Имам Бадруддин Айни рахматулла алейхи Биная аттуу китебинде, Биная деп Шарх Хидаянын шархы бар. Ошол китебинде минтип айткан. Мен кээ бир улуу устаздардын минтип айтканын уктум дейт да. Имам Кудри рахматулла алейхи ажылык кылган кезде бул китебин дагы жанына ала барган дейт. Имам Кудри китепти жазып бүтүп, ажылык кылат го. Китебин жанында өзү менен чогуу ала барат дейт. Таваф кылып бүткөндөн кийин Аллах Тааладан бул китепти жазып жаткан кезде кетилген каталарын билдирүүсүн суранган экен да. Кудайым, мага ушул китепти жазып аткан кезде калемим тайып кетип, кандайдыр бир жерде адашып жазып алган болсом, ката кылган болсом, ошону мага билдир дегенде Аллах Таала мунун дуасын кабыл кылып, андан кийин китепти ачып, башынан аягына чейин барактап караса, 5 же 6 орунда дейт да, өчүрүлгөн жерди көрүптүр да. Бул да эле ошол бир кереметтердин бири болуп саналат. Түшүндүңүзбү? Маселеге түшүндүңүздөр да. Барат, дуа кылат,
дуа кылган кезде дуасы кабыл болуп, бул жазган маселелерди бир четтен баракта ачып караса 5-6 маселе өчүк болот. Жазылык бул өзү жазган өчүк болот. Ошол жерлерде ката кетирген экен. Бул да эле бир керемет. Түшүндүңүздөр, а? Анан бул китептин улуу китептерден экендигинин куш кабар мындай түштөрдүн бири, мындай түш көрүлгөн түштөрдүн бири. Ханафи мазхабынын факихтеринен болгон Сираджуддин Абу Бакр бин Ал-Факих Ал-Ханафи, аты Али бин Муса Ал-Ямани көргөн түш да. Бул киши түшүндө пайгамбарыбызды саллаллаху алейхи вассалам, Абу Бакр Сиддик радыйаллаху анхуну жана Умарды көрсө, ушул кишинин атасынын мечитинде сабакта тургандарын көрүп калат да. Атасынын сабагы болот энди, ошол жерде буларды көрүп калат. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол жерде кайрылып мынтип айтат экен: "Эй Абу Бакр, эй Умар, тургула факих Али бин Аби Мусанын башын өпкүлө. Себеби мен аны жакшы көрөм" деп буйрук берген экен. Да кийин анан алар дагы ордунан туруп бул кишини өбүшөт. Андан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам буйрат, Мухтасар Кудури китебин алып келгиле деп буйрук берет, талап кылат. Ошол талап кылган кезде жанагы киши айтат: "Мен атамдан калган ошол атамдын нускасын алып келдим" дейт. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга аны оку бердим дейт. Мына бул куш кабарлуу түш дагы бул китептин несин бир Ханафи мазхабтан жалпы эле ислам ааламында белгилүү бир жокорку даражадагы орду бар экендигин неси болот, далили болот. Ошондуктан бул китепти биз менен сиздер мындай жеңил санабай, жөнөкөй бир китеп катарында бул окубай, мындай Кудай Тааланын ыраазычылыгы үчүн эң биринчи Кудай Тааланын башынан эле ниетибизди оңдоп, Кудай Тааланын ыраазычылыгы үчүн окушту ниет кылышыбыз керек. Экинчиси, бекем максат коюшубуз керек. Максатыбыз аябай бекем болсун. Мен муну окуйм эмес, мен муну жаттап чыгам керек болсо. Башынан аягына чейин жаттайм. Себеби биз Кудайым буйрса, мына башыны баштадык. Ошол Ханафи мазхабка тиешелүү болгон жанагы 3 4 матын бар го, ошолордун бардыгын окуп чыгышыбыз керек. Бардыгын. Кайсы бир предметтен өтө мыкты алым болгоңуз келсе, ошол предметтен эч болбосо бир китепти эмне кылып коюш керек? Кичине мындай матын китептерден бирөөнү жаттап коюш керек да. Ошондо калган илимиңиз анын үстүнө эмне болуп кете берет? Курулуп кете берет. Бул бизге тек гана эмне пайда болот. Ошондуктан бекем максат кылалы, биз эмне кылабыз деп окуйбуз, акырына эмне кылабыз? Чыгарабыз деп. Түшүнүктүүбү? Ниетти туура коелу. Мен түшүнбөдүм, мен кыйналдым, жок. Түшүнөсүң сен, шайтан келет, сен окуй албайсың, кой эми сен бир аз туруп тур, сен андан окуйсуң. Жок, ага моюн бербеш керек. Биз аракет кылган сайын Кудай Таала биздин зейинибизге зейин кошот. Эң башкы нерсе ниетибиз түз болсун, такыбалыкты сакташыбыз керек, көздү сактайлы. Ары сиз дагы, биз дагы баарыбыз эмне көзүбүздү сактап, Кудай Тааланын ыраазычылыгы үчүн окуй турган болсок, Кудай Таала иншалла зейинибизге зейин кошот, илимибизге илим кошот. Ошону эч качан унутпайлы. Анда Кудайым буйрса, иншалла сабакты не кылабыз? Баштайбыз. Кайра айтайын, сабакта эмне кылабыз? Биз терең көп эмнеге киргишпейбиз, далилдерге кирбейбиз. Матындагы нерсени чечмелөөгө аракет кылабыз. Ар бир сабакты сиздер мен кандай котору берсем, ошондой сиздер мага ошондой же андан жакшыраак кылып кайра которуп тапшырасыздар. Себеби кайрым болуш керек. Сабакты угуп коюп эле бир адамдын деңгээлин көтөрүшүнө жетиштүү болбойт да. Илим алышына жетиштүү болбойт. Ар бир сабакты берип кайра ала турган болсок, ошондо бизге эмне болот? Өтө чоң эмнелер болот, пайдалар болот Кудайым буйрса. Ошондуктан Кудайым буйрса, иншалла сабакты эмне кылабыз? Баштайбыз. Китебиңиздерди Кудайым буйрса ачыңыздар. Караңыздар. Алхамдулиллахи роббил аламин. Ошондон баштайлы. Аламдардын жаратуучусу болгон Аллах Таалага бардык мактоо жана шүгүрлөр болсун. Вал акибату лил муттакин. Акибет, тактап айтканда, акыреттин жакшылыктары Кудай Тааладан корккондор үчүн. Вассалату вассаламу ала расулихи Мухаммадин ва алихи ва асхабихи ажмаин. Аллах Тааланын рахматы, саламы, тынчтыгы пайгамбар саллаллаху элчиси Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга, анын үй бүлөсүнө жана сахабаларынын баарына болсун дейт. Эми ушул жерге бир аз токтоло кетели. Караңыздар. Эң биринчиден китептин жазуучусу Бисмиллахир рахманир рахим деген сөз менен өзүнүн китебин эмне кылды? Баштады. Эмне үчүн? Эң биринчи себеби, бисмилла менен башташынын себеби,
Бұл Аллах Тағаланың китебине ээрчиди. Себеби ыйык Кур'ан-ы Карим адам баласыны эки дүйнөдө бактылуу кыла турган, адам баласыны жеке жашоонда дагы, үй бүлөлүк жашоонда дагы кадыр барктуу кыла турган, урматтуу кыла турган, сыйлуу кыла турган, бактылуу кыла турган, ийгиликтерге жеткире турган ыйык китеп, бул Кур'ан китеби эмне менен башталган? Бисмиллахир-рахманир-рахим менен башталган. Ошол сыяктуу китептин жазуучусу дагы дал мына ошол ыйык Кур'ан-ы Каримге ээрчип, өзүнүн китебини Бисмиллахир-рахманир-рахим деген сөз менен эмне кылып атат? Баштап атат. Экинчиден эмне себептен десе, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын хадиси менен амал кылды. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн хадисинде айтат: кайсыл бир жакшы иш дейт Аллах Тааланын аты менен башталып алса, ал толук эмес, ал кемчиликтүү деген ушундай түрдүү риваяттарда келген хадис бар. Ошон үчүн биз кайсыл жакшы ишти баштай турган болсок, дайыма эмне менен башташыбыз керек экен? Бисмиллахир-рахманир-рахим деп башташыбыз керек. Эми ушул жерден би деген сөз, бисмилла деп айтып атпайбы? Бисмилла, би. Туурабы? Бул араб тилинин грамматикасында түрдүү маанилерди берет. Алардын маанилеринин бири жардам талап кылуу, берекелүү болууну талап кылуу, илсок деп коет. Мындай бекем кармануу, жагышуу дегендей маанилери бар да. Эми ушул жердеги мааниси мен Аллах Тааланын ыйык атына, асмаул хусналарына менен жардам сурайм, анын берекелүү табаррук, мындай тавассул кылам аны менен, ага бекем карманып, мына ушул китебимди баштайм деген мааниде айтылып жатат. Кайсыл киши Кудайга таяна турган болсо, Кудай Тааладан жардам сурана турган болсо, анын иши сөзсүз түрдө не болот? Ийгиликтүү болот. Ол ошондой баштап атат. Бул жердеги исм деген сөз, исм, билем терең кирип кетпейли, исм деген сөз бул суму, бийик деген мааниси бар. Исм суму деген сөздөн алынат, суму деген сөздүн мааниси улуу деген мааниси бар, бийик деген сөз бар. Же болбосо исм деген сөз васым деген сөздөн алынат, анын мааниси аламат. Бул исм аламат деген мааниси бар. Эми Аллах Таала. Андан кийин Аллах деген сөз келип атпайбы? Аллах Таала бул жападан жалгыз ибадат кылынууга татыктуу болгон зат Аллах Таала. Түшүнүңүздөр, Аллах деген сөз ибадатка татыктуу болгон заттын аты. Болду. Мындан башкага эч кимге бул не кылынбайт, колдонулбайт. Бул муштак эмес. Муштак дегени башка бир сөздөн алынган эмес. Муну көптөгөн алымдарыбыз, мисалга Имам Шафии, Мухаммад бин Хасан аш-Шайбани, Имам ал-Харамайн дейт. Бул кишилердин баардыгы айтат, бул киши, бул Аллах деген сөз башка бир сөздөн не кылынган эмес, куралган эмес. Түшүнүктүбү? Анан кээ бир алымдарыбыз айтат, жок, бул Аллах деген сөз, бул Алиха деген сөздөн алынган. Мунун мааниси бул ибадат деген мааниси бар, ибадат, же болсо сукун дейт, тынчтануу, токтоо деген бар, таң калуу деген бар, жалпы кайрылуу деген бар, башпан эгиздөө деген маанилери бар дейт да. Себеби адам баласы эмне кылат? Качан бир кайсы бир ишке кабыла турган болсо, Кудай Тааладан башпан эгиздейт, мени коргогон деп. Кудай Тааладан азыртан мисалга адамдар таң калып атпайбы? О, Кудай кандай нерсе деп бар го. Мисал түшүнө албайт да азырга чейин. Туурабы? Ошол себептен эмне кылып атат? Түрдүү маанилерди камтыган бир сөз дейт. Эми ошол көпчүлүк жанагы улуу аламдарыбыз, муштахид аламдарыбыздын айтымында, бул кыска айтканымда, бул сөз эмне эмес экен, башка бир сөздөн эмне кылынган эмес, алынган эмес. Анан Рахман менен Рахим деген сөз, бул билесиздер, мейримдүү деген сөздөн эле келип чыккан сөз Рахим. Бирок Рахман Рахимге караганда өтө эмне? Мындай мубалага кылып айтылган, күчөтүлүп айтылган сөздөрдөн болот. Себеби бул Рахман деген сөз Аллах Таалага гана колдонулат. Аллах Таалага гана колдонулат. Ошол себептен дүйнөдө эч бир адамды Рахман деп ат коюуга болбойт. Рахман деген атты бир адамга коюу не эмес? Мүмкүн эмес. Түшүнүңүздөрбү? Рахман деген ат башка бир адамга эмне кылынбайт экен? Коюлбайт. Шуну эстен чыгарбаңыздар. Рахман деген ат башка бир адамга коюлбайт. Ошол себептен кээ бир аламдарыбыз айтат да, Абдуррахман деген атты койбош керек. Эмне үчүн десе, адамдар аны кыскартат дагы Рахманчик, Рахман деп башка бир нерсе айтышат дейт. Рахим дегени бар, аны айтса эмне экен? Болот. Ал адамдарга колдонууга эмне экен? Болот.
Кыскасы эми бул жердеги сөздүн токотор жери мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын ысымы менен баштаймын деген сөз. Түшүнүктүбү? Китептин жазуучусу дал мына ушул сөз менен эмне кылды? Өзүнүн сөзүн баштады. Андан кийин эле Аллах Таалага алкыш сана мактоо айтты. Неге? Бул жерде дагы ошол Кур'анга ээрчиди, пайгамбарыбыздын сүннөтүнө ээрчип, мына ушул ишти кылды. Эми бул сөздөргө көп терең киргишпейли, токотор жери өзүбүздүн темага кайталы. Китептин жазуусунда айтат: "Кала шейхул имамул ажаллу захид Абул Хасан ибни Ахмад ибни Мухаммад ибни Джафар ал-Багдади ал-Ма'руф бил Кудури." Улуу имам Тақва Абул Хасан деп атат. Бул жерде негизинен Абул Хусайн болот. Ахмад бин Мухаммад Кудури рахматулла алейхи минтип айтты дейт. Караңыздар. Китабу тахарати. Биз жанагы немелерге, майда чүйдөлөр нерселерге көп киргишип кетпейли. Китабу тахарати деп турат. Көрдүңүздөрбү? Караңыздар. Китабу тахарати. Мен доскадан белгилейин. Караңыздар. Көрдүңүздөр? Китабу тахарати деп белгилендиби? Бул билесиздер, бул мудоф илейхи болуп эки сөздөн куралган. Туурабы? Китаб мудоф, тахара мудофун илейхи. Эми мунун грамматика жагын алып карай турган болсок, же бул муптада махзуф, то есть муптадасы өчүрүлгөн, удалит кылынган деп коеюн. Хабар муптадага не болот? Өчүрүлгөн муптадасы өчүрүлгөн муптадага хабар болуп келет. Мааниси кандай болот? Хаза китабу тахарати болот. Бул дарат китеби. Чүнкү же болосун мансуб окуйбуз. Китабат тахарати деп. Китабат тахарати. А менен китаба кылып. Чүнүңүздөр, китаба деп окуйбуз. Неге? Себеби мафулун бих кылабыз. Мааниси хуз хаза китабат тахара. Мына сага дарат китеби алгын дегендей мааниде. Эми ушунун түшүнүү үчүн китабу тахаратин деген сөздүн маанисини түшүнүү үчүн дарат китеби деп эле которуп койдук да биз. Которгондо не дедик? Биринчи мудофун илейхини, анан мудофту которобуз. Дарат китеби деп мисал. Буну түшүнүү үчүн биз ар бирини китеп деген сөздү өзүнчө, тахарат деген сөздүн маанисин өзүнчө түшүнүшүбүз керек. Ар бирине өзүнчө мааниси бар. Китеп деген сөз, билесиздер, китап деген сөз бул мастар болот. Баягы китаба деген сөз сыяктуу мастар болот. Мааниси чогултуу. Китабун деген сөздүн мааниси эмне экен? Чогултуу, жам. Чогултуу жам деген не десе бир нерсени башка бир нерсеге кошууду айтат да араб тилинде. Туурабы? Эми мисалга арабтар мынтип айтат: "Катаптул хайла" дейт. Десе мен жылкыларды эмне кылдым? Чогултуп койдум дейт. Же болсом китаба деген сөз, китабатун деген сөз, ал китабату деген сөз дагы ушунан келип чыгат. Неге? Себеби анда биз жазган кезибизде тамгаларды, сөздөрдү эмне кылабыз? Чогултабыз. Туурабы? Бирок эми шариаттагы жанагы урфтагы мааниси эмне? Десе жам о масаилин мустакилла. Көз карандысы болгон маселелерди чогултууду китеп деп коет. Жакшы эске алыңыздар. Бир маселелердин жыйындысына далалат кыла турган атайын сөздөрдү бир жерге чогултууну эмне деп коет экендер? Китеп деп коет. Мустакил, көз каранды башка бир темага ээрчип келиши мүмкүн. Түшүндүңүздөрбү? Бирок өзүнчө бир тема албалар. Өзүнчө бир тема, ошондой маселелерге тиешелүү сөздөрдү бир жерге чогултуп коюуду эмне кылып коет экен? Китеп деп аталат. Эстен чыгарбаңыздар. Китап деген сөздүн мааниси ошол. Ошон үчүн алымдар китептерди жазган кезде кээде китеп дейт, кээде баб деп аталат, фасыл деп аталат. Ошондо китап эмне десе, өзүнүн астыга көптөгөн түрлөрдү камтыган же камтыбаган, өзүнчө болгон, өзүнчө эске алынган маселелердин тобуну китеп деп коет. Өзүнүн астында көптөгөн түрлөрдү камтышы мүмкүн, камтыбашы дагы мүмкүн. Бирок бир маселелер өзүнчө болгон маселелердин тобу болуп эсептелет. Мисалга азыр айтпады, астында параграфтарды, темаларды, мисал параграф, тема ушундай биз айтабыз го неме тилинде. Астында түрлөрдү камтышы мүмкүн, фасылдарды камтышы мүмкүн деп. Камтыбай калышы да мүмкүн. Камтыбай калганы бул силер келечекте окуйсуңар, баягы китабул луката, китабул мафкуд деген бар, бул көп параграфы жок. Ичинде немелери, баптары жок, фасылдары жок.
Бир китеп жөнүндө эле кыска баяндап койгон болду. Ошондой кете берет. Эми караңыз, эгерде астында түрлөрү боло турган болсо, китептин астында ичинде барбы? Түрлөрдү камтып алган болсо, аны баб деп аталат ошол немелерди. Түрлөрдү. Түшүндүңүзбү? Эми алардын ошол түрлөрдүн ичиндеги катылган нерселерди фасыл деп коет. Түрдүн ичинде катылган нерселерди не деп коет экен? Фасыл деп коет. Китеп бул эң чоң болот, баб анын ичинде болот, фасыл анын ичинде катылган болот. Түшүнүктүбү? Эми китепти түшүндүк. Китеп эмне экен кыскасы? Өзүнчө болгон, көз карандысыз, өзүнчө болгон бир маселелердин неси? Жыйындысы, чогултуусу десек. Эми тахарат деген сөз эмне? Тахарат деген сөздү эгерде биз фатха менен тахара деп окуй турган болсок, анын мааниси тазалык болот. Тахарат деп окусак. А эми эгерде биз неме менен окусак, касыр менен окусак, тихара десек, анда ал идиш куралы болот. Эгерде биз тухара деп окуй турган болсок, анда биз дарат алгандан калган сууду айтат, же болбосо сууну өзүн айтат. Түшүндүңүзбү? Тахара десеңиз тазалык, тихара бул идиш курал. Тухара мааниси эмне болот экен? Же дараттан калган суу, же болбосо эмне? Суу өзү. Биз эмне менен тазалык кылсак, ошону тахарат деп коет. А терминологиялык мааниси эмне? Шарияттагы терминология дегенде жакшы эске алыңыздар. Мына караңыз. Терминология дегенде бул шарияттын колдонуусуна деген сөз. Түшүнүктүр сөзгө. Шарият муну кандай мааниде колдонот? Лугатта түшүндүк, лексикалык маанисин түшүндүк, тилдик мааниси түшүнүктүү экен, тазалык экен деп коелу. Бирок шарияттын колдонуусунда кандай десе, баянгы чыныгы же өкүм жагынан болгон нажасаттардан тазалоо, орунду тазалоо дейт. Шотасар, чыныгы нажасаттар. Кайсылар чыныгы нажасаттар? Мисал, каннан, ириңнен, зарадан, заңнан тазаланууду не деп коет экендер? Тахарат деп коет. Ошол эле хукми жагынан. Хукми деген эмне? Мисалга азыр менде даратым бар болуп, азыр менден жел чыкса, мен даратым эмне болду? Бузулду? Бузулду. Мына ошону эмне деп коет эми? Ошону эмне деп коет? Хукми дараты, өкүм жагынан менде даратым жок. Мына ошонун дагы тазаланууну не деп коет экендер? Тахарат деп коет. Бул кыскача, мындан сырткары дагы көптөгөн эмнелер бар? Бул жерде айтылган сөздөр бар. Кыскасы сөздүн токотор жери Китабут Тахара дегени эмне экен? Дарат китеби десе, ушул адам баласынын денесини бар го, денесин чыныгы нажасаттар жана өкүм жагынан болгон нажасаттардан тазалалуу тууралуу не экен? Бир маселелердин жыйнагы экен. Ушинтип которушубуз керек. Түшүнүктүбү? Даратсыздыкта караңыз. Кичине даратсыздык болот. Кичине даратсыздык сугуро деп аталат. Аны сугуро деп дагы аталат. Ал не? Сизде даратыңыз жок, кичине даратыңыз жок. Кээде кубро деп аталат. Кубро деген чоң даратсыздык. Сага гусул милдет болуучу нерселер бар. Жунуп болуп каласың го? Кубро. Мына ушулардын баардыгынан тазаланууду тахарат деп айта беребиз. Түшүнүңүздөр? Ошолордон баардыгынан тазаланыш керек. Кээде бирок ал тахарат деп кичинекей дараттан тазаланууду айтса, чоң дараттан тазаланууну деп коебуз биз учурда? Гусул деп коебуз. Кубросудан тазаланууну. Ошондон тазаланабыз. Баары бир биз тахарат ушундай бөлүнөт го. Кичинекей дарат, гусул, таямум болуп үчкө не болот? Үч жол менен тазаланабыз. Же кичинекей дарат менен тазаланабыз, же гусул менен тазаланабыз, же бул экөөнүн орун басары катарында эмне менен тазаланабыз? Таямум менен тазаланабыз. Кыскасы, тахарат бүгүн темабыз ушул жөнүндө. Дарат тууралуу болот. Мунун ичинде биз алган дарат бар, гусул бар, кудуктун тазалоосу бар, терини тазалоо бар, таямум бар, жана башка темалар катылган. Кийимдерди тазалоо темалары баардыгы катылган мунун ичинде. Ошон үчүн мунун ичинде фасылдары эмне? Көп таксылары. Түшүнүктүбү? Караңыздар. Я аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Я айюхаллазина аману иза кумтум إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Allah Taala Maida surəsində mintib aytıb atat. Qarаңızlar. Maida surəsində ne deyib atat? O imanlılar. Belgilendimi?
O imandуулар, эгерде силер намазга турсаңыздар, астында не деген сөз бар? Даратыңар жоқ болгон абалда намаз окууга турсаңар, анда жүзүңөрдү жуугула, жана эки колуңарды, чыканагыңарды кошуп жуугула, жана башыңарга мас тарткыла, жана бутуңарды, кызылашыктарыңарды кошуп жуугула деп атат. Кайра баштан. Которгондо кантип которобуз? О имандуулар, эгерде намазга турсаңар, жүзүңөрдү жуугула, эки колуңарды чыканагыңар менен жуугула, жана башыңарга мас тарткыла, жана бутуңарды, кызылашыгыңарды кошуп жуугула. Китептин жазуучусу, карасаңыз, дараттын темасыны именно эмне менен баштап атат? Аят менен баштап атат. Эмне себептен ушул аят менен баштады? Жанагы жокоруда айтканыбыздай эле, биринчи берекелүү болуу үчүн. Берекелүү болуш үчүн ушундай кылды. Ушул мен китебим дагы берекелүү болсун, пайдасы көп болсун деген мааниде. Экинчиси, ошол дараттын фарз болушунун далили болгондуктан. Дараттын фарз болуусунун далили эмне? Ушул аят. Маида сүрөсүнүн неси? 6-чы аяты. Мына ушул аяттан анан дараттын эмнеси фарз, кандай кетиги дальше чыгып кете беребиз. Эми караңыздар. Ушул жерде бир маселе келип жаралат. Билесиздер, кээ-бир аяттар Меккеде түшкөн, кээ-бир аяттар Мадинада түшкөн. Кээ-бир аят Мекке, кээ-бир аят Мадинада түшкөн, билесиздер, а? Баягы Асбабы нузулду окугансыздар да муну. Ошол жерде айтылат. Бул аят Мадинада түшкөн аяттардан. Эми намаз Меккеде фарз болгон. Аят кайда түшүп атат? Мадинада. Намаз Меккеде фарз болгон. Анда бул аят түшкөнгө чейин намаз окуу даратсыз болгонбу деген суроо жаралат. Түшүндүңүздөр да? Я, аят Мадинада түшүп атса, Меккеде намаз окуш билишти да. Эми ошол мезгилде даратсыз болгонбу деген бир суроо жаралат. Десе, биздин алымдарыбыз жок, андай боюм, андай эмес дейт. Себеби вахий эки түр болот. Вахий матулу, гайри матулу дейт. Матулу дегени бул тилават кылына турган, бул Кур'ан. Гайри матулу деген бул хадис. Бул хадис менен эмне болгон болушу мүмкүн дейт? Келген болушу мүмкүн дейт. Же болосо мурунку үммөттөрдүн шариаты менен амал кылынган болушу мүмкүн дейт. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өзү мубарак денеси менен 3 жолудан дарат алып, даратты үйрөтөт да, үйрөткөндөн кийин мынтип айтат да: "Хада вудуи ва вудуул анбияи мин кабли." Бул менин жана менден мурунку пайгамбарлардын неси? Дараты деген сөздү айткан. Мына ушул несенин негизинде Меккеде жүргөн кезде да эле эмне менен намаз окулган экен? Дарат менен намаз окуган, даратсыз намаз окулган эмес. Түшүнүктүүбү? Эми аятка чечмелейли, караңыздар. Фагсилу не деди? Вужухакум. Жуугула деп атат. Жуу деп эмнени айтат? Гасыл деп эмнени айтат? Түшүндүңүздөр да? Бул өтө маанилүү. Кээ бир адамдар мындай дарат алган кезде өтө аз өлчөмдө сууду колдонот го, кичинекей бир стакан менен дарат алып коет го. Анын денесиден тамчылабайт суу. Кургак эле эки жакка не кылып коет? Сүрүп коюшу мүмкүн да мындай. Ал дарат болуп саналбайт. Ал гасыл деп аталбайт. Гасыл дегени бул агуу деген сөз. Агызыш керек. Эң азында канча тамчы керек десе, алымдарыбыз айтат, валау катыратан ау катыратайны, 1-2 тамчы дейт, не болсо тамыш керек дейт. Ошондо ал жуу болуп саналат дейт. Эгерде сиз жууган кезде денеңизден такыр тамчы тамбай турган болсо, анда ал гасыл болуп эсептелбейт. А Кулай Таала дал эмнеге буйруп атат бизди? Гасылга, жууга буйруп атат. Түшүнүктүүбү? Ошон үчүн жуу эмне десе негизинен агызуу. Агыш канча болот? Эң кеминде 1-2 тамчы эмне? Тамыш керек. Кайсы жерди жууш керек? Фагсилу вужухакум. Кулай Таала айтат, жүзүңөрдү жуугула. Жүз деп кайсыл жерде айтат? Кайсыл жерден кайсыл жерге чейин аралыкты жүз дейт. Муну бардыгыбыз билебиз, силер мурунку китептерден окугансыздар. Адатта чачтын өсүшү аяктайт го, бүтөт. Адатта чач ушул жерге чейин өсөт да, туурабы? Адатта, обычно. Мына ушул жерден башталып, ээктин астына чейин, мына эки кулактардын жумшагы менен мына жерге жумшагына чейин. Мына кулактардын жумшагы кирбейт, ушуга чейинки аралык не болот экен баары? Кирет. Мына ушул тегеректе, ушул айланада 4 тараптан ушул көрсөтүлүп атат да. Ушул 4 тараптан көрсөтүлгөндүн баары эмне болуш керек? Жуулуш керек.
Ошондуктан эгерде ошол жууш милдет болгон органдарда, мүчөдө кандайдыр бир суунун жетүүсүнө тоскоол боло турган нерсе бар боло турган болсо, мисалга лак жугуп калды, краска жугуп калды бетиңизге, мисал айтып атам. Ошондой жугуп калса, сиздин даратыңыз жарабайт. Суу сиздин териңизге эмне болуш керек? Тийиш керек. Же сиздин денеңизде сууду сиңирип денеңизге тийгизе турган жуккан болсо, бул жарай берет. Бирок эгерде сиздин денеңизге сууду тийгизүүнү тоскоол боло турган нерселер болсо, анда ал не жарабай калат. Кээде аялдар атайын жанагындай жасана турган жерлери бар экен да. Аялдарда жасана турган жер бар экен. Мына ошол жерге барган кезде кээ бири мындай эле крем-прем нерселерди шубайт окшойт, ал проблема немеси жок дейли. Бирок кээ бири бар экен, жанагы адамдын немеси бар го, денесинин клеткаларына чекиттери бар, мындай. Ошолорду жаап салат экен да, калың слойго айланып, адам денесине сууду не кылбай коет экен, өткөрбөй коет. Же жанагындай атайын бир кирпиктерди, бирдекелерди өздөрү кошушат окшойт. Эми суроо берген адамдар ошентип түшүндүрүп атышат да. Эгерде кирпигиңиздин үстүнө жаап калып, ошол жерге суу тийбей турган болсо, жарабай калат да. Ошону аябай этият кылыш керек. Кыскасы, ушул жерден баштап, эйиктин асты менен мына кулактардын жумшагына чейинки аралык, мына бак менен кулактын ортосундагы ачка дагы эмне болуш керек? Суу тийиш керек. Мына ушуну эмне деп коет? Жүздү жуу деп аталат. Түшүндүңүзбү? Экинчиси эмне? Ва айдиякум илал марофиqi деп атат. Силер колуңарды, чыканагыңарды кошуп жуугула дейт. Колуңарды, чыканагыңарды кошуп жуугула. Кол ушул жерден башталды, мына чыканакты кошуп жуу. Албетте бул жерде талаштар бар. Мен башында айттым, талаштарга көп токтолбойлу. Биздин өзүбүздүн Ханафи мазхабтын ичинде чыканак жуулат, жуулбайт деген пикирлер келет. Биз ал жакка силерге кирбейли. Кыскасы, фатва берилген жери, акыркы чечим чыккан жери эмне экен? Кол чыканакты кошуп эмне кылышыбыз керек? Жуушубуз керек болот. Колду жууган кезде, мына алымдарыбыз манжалар тараптан эмне кылууну? Жууну сүннөттешет. Түшүндүңүзбү? Манжалар тараптан баштап жуу барышыбыз керек. Ушул да эле өзүнчө бир эмне сүннөт болуп эсептелет. Эми ушул аралыкта кайра айтам, ушул аралыкта кандайдыр бир кошумча нерсе, мисалга кээ бир адамдар бар, 6 бармагы бар. Ошол 6-чы бармак бул лишний, адатта бешөө эле, ошол бешөөнү жуусам жетет деген түшүнүк жок. Сиздин денеңизде ошол барбы чогуу, значит аны орус тилинде айтканда будь добр, аны жуасыз. Аны жууш керек. Аны жууш эмне болот? Кадимкидей милдет болот. Түшүнүктүү? Ушул аралыкта бир жерде бир нерсе сиздин денеңизди тосо турган нерсе болбош керек. Ошон үчүн жанагы лак койгон эжеке карындаштарыбыз эмне кылбаш керек? Дараттары өтпөйт, гусулдары өтпөйт. Алар лактарды тазалап, андан кийин эмне кылыш керек? Жууштары керек. Ачык эле, муну эч бир жашырбай эле айтыш керек. Себеби көпчүлүк биз намаз окуган эжеке карындаштарыбыз бар, ушундай лактарды коюп алышкан, тырмактарына, колунун бутунун тырмактарына жеки тырмагына тырмак кошуп алгандар бар го мындай. Ал жанагы өзүңүздүн Кудай Таала жараткан тырмакка суу тийбей турган болсо, ал сиздин даратыңыз дагы өтпөйт, гусулуңуз дагы өтпөйт. Ошон үчүн өзгөчө намаз окуган эжеке карындаштар, намаз окубаган эле, окубаса да эле, намаз окубаган эжеке карындаштарыбыз, бирок имандуу ал, Кудай Таалага ишенет, акыретке ишенген эжеке карындаштарыбыз бар. Алар да эле гусул алат да. Алар да эле гусул милдет болот аларга дагы. Туурабы? Үйдө береке кетет, эгер гусул албай ошол жунуп бойдон жүрө бере турган болсо, канча береке кетет, канча ырыскы кетет. Ошол себептен ал намаз окуйбу, окубайбы, жууну милдет болгон кезде денесине суу тийгизиш керек да. Алар ошол лакты кетирип туруп тийгизиш керек. Негизинен эле аял заты ошол лактан эмне болсун? Алыс болуш керек да. Негизинен эле. Себеби дарат албай турган болсо, гусул алат, эч болбосо аябай маанилүү бул. Андан кийинкиси эмнеси? Вамсаху бируусикум деген сөз айтылып атат, башыңарга мас тарткыла деп. Башыңарга мас тарткыла. Башка мас тартууда, башка мас тартуу азыр төмөндө ибараларда келет. Өзү чечмелейт кайра. Башыңарга мас тарткыла дегенде канчалык жерди мас тартышыбыз керек? Түшүндүңүзбү? Канчалык жерди биз эмне мас тартышыбыз керек деген маселе. Булар бардыгы азыр төмөндө дагы өзүнчө бир ибара менен келет.
Аны бирок ал жака калтырбай эле айта берели. Башка мас тартуу дегенде биз неме катарында. Биздин Ханафи мазхабтын көз карашы боюнча канча жерге мас тартышыбыз керек? Фарздын эң аз минимум өлчөмү канча десе, баштын 4/1 бөлүгүнчө дейт. Түшүндүңүздөрбү? Баштын 4/1 бөлүгү. Мейли башты 4кө бөлөлү ушундай. Мындай кылып 4кө бөлөлү мисал. Же мындай 4кө бөлөлү, мындай кылып 4кө бөлөлү. Айырмасы жок. Любой 4/1 бөлүгүнө мас тартып койсоңуз фарз жайына келет. Түшүндүңүздөрбү? Азыр мына жерде хадис келет, кийин хадисти окуйбуз иншалла Кудайым буйрса. 4/1 бөлүгүнө мас тартсак фарз жайына келет. Бирок биз жанагы сүннөт менен фарзды бирдениге аткарып коебуз да. Биз толук мас тарткан кезде сүннөт да аткарылат, фарз да гана аткарылат. Түшүнүктүбү? Кош. Андан кийингиси эмне дедик? Эки бутту кызыл ашыкты кошуп жуу. Биздин Ханафи мазхабта кызыл ашык тууралуу кайра айтам, талаш бар. Даарат маселесинде кызыл ашык эмне десе, жанагы ор коюп чыккан эки сөбөктү айтат. Мына ошол экөөнү жуушубуз керек. Ор коюп чыккан эки сөбөктү эмне кылып коюш керек экен? Жууш керек. Ажылыкка барганда, мына бутту несин айтат экен? Үстүнө, бообайдай турган жерди айтат. Кызыл ашык деп. Этият үчүн. Ошон үчүн ушул жерден эмне болсун дейт ажылыкка барганда? Ачык болсун дейт. Алымдарыбыз. Түшүндүңүздөр? Бул ошол бир риваятта ушундай келген. Ошон этияттыктан алынган маселе. Мафхум? Я. Эми караңыздар, ибарага кайталы. Фа фарзут тахарати гаслул а'да'i саласати ва масхур ра'си. Вал мирфақани, мына караңыз. Фа фарзут тахарати жерден ибарага өзүнө токтойлу. Көрүңүздөр, демек даараттын фарзы, кайра которгондо кантип которот экенбиз? Даараттын фарзы 3 мүчөнү жуу жана башка мас тартуу. Кайра баштан. Даараттын фарзы 3 мүчөнү жуу жана башка мас тартуу. Чыканактар жана кызыл ашыктар жуунун өкүмүнүн астына киришет. Башка мас тартуудун фарз кылынган өлчөмү бул маңдай чачтын өлчөмүнчө деп которобуз. Насия дегени маңдай чачты айтат. Түшүндүңүздөрбү? Эми кайра токтололу. Гусул даарат алган кезибизде канча мүчө фарз экен? Негизи жалпы 4. 4 дедиби? 3-өөнү жууш керек. Я, 1-өөнү мас тартыш керек. Бирок бул жерде эки колду бир мүчө, эки бутту бир мүчө деп эсептеп атат. Ошол себептен канча болуп калып атат? 4. Болбосо эки колду өзүнчө эсептегенде канча болуп кетет? 5 мүчөнү жуу, бир мүчөгө мас тартуу болот. Түшүндүңүздөрбү? Ошондой да колду өзүнчө эске ала турган болсок, 1, 2, 100, 3 буттар менен эки бут өзүнчө 5, анан башка мас тартуу дейт. Мафхумбу? Я. Ушул жерде жакшы караңыздар. Талаштарга кирбейбиз дедим, Вал мафрузу фи масхи раси миқдарун насия. Фарз. Даараттын фарзы деп атат да. Фа фарзу тахарати дедиби? Фарз деген сөздүн мааниси эмне? Ошону жакшы эске алышыбыз керек. Бул мына ихтилафи маселелерде биз терминдерди өз ордунда колдонбосок, өтө чоң жаңылыштыктарга барып калабыз. Мисалга, фарзды дайыма биз жанагы өзүбүз билгендей кескин, күчтүү далил менен такталган маселе деп билсе айтып кете берсек, анда аны танган алымдар бар да, иштихади маселелер бар. Аларды динден чыгарышка туура келип калат. Ошон үчүн фарзды бул жерде кандай маанилерди туюнтуп жаткандыгын чөткө билишибиз керек. Азыр фарзут тахарати деди го. Бул жерде айтып атат. Ушул 3 мүчөнү жуу, башка мас тартуу бул фарз Куранда. Бирок мунун ичиндеги маселелер, ичинде азыр айтып атпайбызбы? Чыканак кирет, кирбейт, баштын 4/1 бөлүгүнө мас тартыш керек. Туурабы? Кебилер мындай да кылып коюш керек дейт да. Кебилер толук мас тартыш керек фарз дейт. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн бул жердеги бул жалпы жалпы айтып атат. Жалпылап айткан кезде 3 мүчөнү жуу, бир мүчөгө мас тартуу фарз дейт. Бирок анын ичиндеги өлчөмдөрдө кайсы жерден кайсы жерге чейин жууш керек, кайсы жерден кайсы жерге чейин мас тартыш керек деген кезде анын мааниси не болот экен? Бул мына терминологиялык биз айткан фарз эмес. То есть мааниси
Daarаттын ичинде аткарылышы зарыл болгон маселе деген деп которушубуз керек. Daarаттын ичинде аткарылышы эмне болгон? Зарыл болгон маселе деп которуш керек. Түшүнүктүүбү? Эгерде ушунча өлчөмдө аткарылыш бул иштихади маселе. Биздин алымдарыбыз ушундай чечим чыгарган, баштын 4-төн 1 бөлүгүнө маслихаттуу фарз ушул өлчөмдө аткарылыш керек. Эгер муну аткарбасаң даратың жарабайт. Түшүнүңүздөр, ушундай мааниде колдонсок, ошондо биз эмне кылабыз? Башка бир бул пикирди танган адамды сен не кылбайсың? Капыр чыгара албайсың. Негизи фарзды танган адам эмне болот? Динден чыгат. Туурабы? Негизи фарзды танган адам автоматически динден чыгат. А бул жерде биз айтабыз, эйтикади жагынан эмес, амал кылуу жагынан фарз дейбиз. Жакшы эске алгыла. Эйтикад, ишеним жагынан эмес. Жанагы терминологиялык фарздын аныктамасын айтканда айтабыз го биз. Күчтүү далил менен мутаватир деген далил менен не болгон? Такталган маселени не деп коет? Фарз деп коет. Аны танган адам капыр болот. Түшүнүп атасыңбы? А бул жерде эмне дейбиз? Эйтикады ишеним жагынан эмес, эмне жагынан экен? Амал кылуу жагынан. Амал кылуу жагынан фарз, бирок ишеним жагынан фарз эмес. Ошон үчүн башка бир муштахид келип туруп, жок, 4-төн 1-ине маслихаттуу фарз эмес десе, динден чыга экен? Чыкпайт. Неге? Себеби бул өзүнүн иштихадын айтып атат. Түшүндүңүздөр сөзгө. Анын иштихады боюнча мындай кылып койсо жетиштүү. Бирөөнүн иштихады боюнча жок, толук маслихатыш керек деген маселе. Ошон үчүн ар бир терминди өзүнүн ордунда колдонуш керек. Азыр биринчи маселеде карасаңыз, фарзут тахарати дегенде биз терминологиялык фарзды эске алабыз. Бирок экинчи айтып атпайбы? Вал мафрузу деген сөздү карасаңар, вал мафрузу дегенде фарз кылынган өлчөм башка маслихаттуу дегенде биз амал жагынан болгон фарзды эске алабыз. Түшүнүңүздөр, аткарылуусу зарыл болгон иштихад кылынган биздин алымдардын иштихады боюнча ушунча өлчөмдө аткаруу эмне? Зарыл. Бирок муну кайсы бир муштахид таңа турган болсо, ал динден не болбойт? Чыкпайт. Ал эле өзүнүн иштихадын, өзүнүн пикирин айтууга эмне? Укугу бар. Себеби Кудай Таала башка маслихаттуу темасына мужмал айтып койгон да. Мужмал дегени бул чечме шариаттын эйс тарабынан чечмеленүүгө муктаж болгон аяттар бар. Түшүнүңүздөрбү? Аяттар ушундай келет. Көп аят, мисалга намаз оку деген. Подробностьтары Куранда барбы? Зекет бер деген подробность барбы? Орозо туттуудун подробностьтары барбы? Тут деген буйрук барбы орозо? Алар баардыгы эмне менен чечмеленип атат? Сүннөт менен, туурабы? Сүннөт менен. Ошол сыяктуу бул да эле ошондой да. Мужмал, башыңарга маслихат кыла деген, бирок айткан эмес. 4-төн 1-ине, 2-синен 1-ине, 3-дөн 1-ине деген сөздөр не? Айтылган эмес. Ошон үчүн бул жерде ар бир муштахид алым өзүнүн пикирин айтып атат. Биз айтабыз 4-төн 1 десек, Имам Шафии 1-2 тал чачты кармап койсоң мас деп аталат, Имам Малик толук маслихатсаң мас болуп эсептелет дейт. Түшүнүктүүбү? Эмне үчүн биздин мазхаб ушул баштын 4-төн 1 бөлүгүнө маслихаттуу калман десе, кийинги немени карасаңыздар, ибараны. Эмне деп атат? Мына өзү көрсөтөт. Ушул хадисти карманган биздин немелер. Биздин Ханафи мазхаб. Лима равал Мугират ибн Шуба أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى سباتة قوم فبال وتوضأ ومسح على ناصيته وخفيه. Анткени Шубанын уулу Мугирадан пайгамбарыбыздын төмөнкү хадиси риваят кылынган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи бир коомдун таштандысына келип, Субата дегени адамдар жанагы өздөрүнүн немесине шпырынды алып ташташат го. Ошондой жерге келип, ошол жерде кичинекей дарат сындырып, кайра дарат алган кезде маңдай чачына жана масыларына мас тартты деген не бар? Хадис бар. Мына ушул хадис, жанагы мен айткан мужмал аят дедим го, башыңарга мас тарткыла. Ошого чечмелөө болгон. Эгерде мындан аз өлчөмгө тартуу болгондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи жашоонда эмне кылып кетмек? Эч болбосо бир жолу көрсөтүп кетмек, туурабы? Себеби пайгамбар эмне үчүн жөнөтүлгөн? Динди жеткирүү үчүн. Эгерде ушунан аз өлчөм болгондо өмүрүндө эч болбосо бир жолу мындай кылып коймок да. Сабак болушуна ушул өлчөмдө эмне жетиштүү болот деп. Бар го, бирок андай кылган эмес. Ошо минимум өлчөм пайгамбарыбыз ошол маңдайынан мас тарткандыгы болгон. Афо? Мына ушул жерде эмне кылалы? Токтотолу, Кудай буйрса, иншалла. Анан кийинки немеде дагы тереңирээк киребиз. Иншалла. Азыр ушунчасы менен жетиштүү кылалы. Дагы бир сыйла окуп карайлы, карагыла.
Кантип которат экенбиз? Мейримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын ысымы менен баштайм. Китабы Тахарат дегенди даарат китеби. Же болсо бул китеп даарат тууралуу. Аллах Таала айтты: "О имандуулар, эгерде силер намазга турсаңар, анда жүзүңөрдү, эки колуңарды чыканаңарды кошуп жуугула, башыңарга мас тарткыла, жана бутуңарды кызылаштарыңарды кошуп жуугула." Демек, даараттын фарзы үч мүчөнү жуу жана башка мас тартуу. Кызылашык жана чыканак, эки чыканак жана кызылашыктар дагы жуунун астына эмне болот? Киришет. Башка мас тартуудун өлчөмү, фарз кылынган өлчөмү маңдай чачтын өлчөмүнчөлүк дейт. Анткени Мугира ибн Шуба пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бир коомдун таштандысына келип, кичинекей даарат сындырып, даарат алып, башын маңдай чачына жана масларына мас тарткан деп небес кылган? Хадисте риваят кылган. Түшүнүктүүбү?